Кыргызстан көп улуттуу өлкө, этностор аралык мамилени чыңдоодо да алардын орду өзгөчө. Маселен, мамлекеттин тынчтыгы диаспоралар үчүн да маанилүү. Алар ар дайым өлкөнүн экономикасынын өсүшүнө өздөрүнүн салымдарын кошуп келишет. Кененирээк кийинки материалда. Это бронх, видите? Юсуф Шидаков жашы бир топко келип калганына карабастан өзүнүн билим тажрыйбасын жаштар менен бөлүшүүдөн тажабайт. Тескерисинче жаш илимпоздордун илим дүйнөсүнө сүңгүп киришине, алардын сабаттуу болуп чыгышына колунан келишинче аракет кылат. Улутуу кара чай, бирок киндик кан тамган жери Кыргызстан, өзүн кыргызмын дейт. Ал 1967 жылдан бери тоо климатынын, электромагниттик нурлардын адамдын организмине тийгизген таасирин иликтейт. Жайкысын студенттерин тоого экспедицияга алып барып материал чогултат, аны кышында иштеп чыгат. Жыйынтыгында баалуу илимий эмгектерди студенттер үчүн окуу китептерин түзөт. Окумуштуудан таалим алган бир топ кыргызстандык студент учурда чет өлкөлөрдөгү атактуу илимий мекемелерде эмгектенет. Юсуф Шидаков тоолуу Кыргызстанда жашап, жаш окумуштууларды өстүрүп жатканына сүйүнөт. Мен Кыргызстанда 1955 жылдан бери жашайм. Кыргызстанда улутуна карап мамиле кылуу деген жок. Деги андайды башыман өткөргөн эмесмин. Жашоом тынч. Кесиптештеримдин көбү да ар кайсы улуттун өкүлдөрү. Баарыбыз ынтымакта иштейбиз. Юсуф Шидаков сыяктуу 2000 чукул кара чай Кыргызстанда 1943 жылдан бери жашайт. Негизинен Чүй өрөөнүндө отурукташкан. Алардын башын бириктирип турган ата журт кара чайлар эл аралык ассоциациясы бар. Бирикме тарабынан дайыма этностор аралык мамилелерди чыңдоого багытталган иш аракеттер байма бай өткөрүлүп турат. Вот я работаю 10-й год, я не слышал. Мен ассоциацияда 10 жылдан бери иштейм. Бул убакыт аралыгында кара чай элине кысым болуп жатканы тууралуу бир дагы арыз түшкөн жок. Кыргыз элинин башка улутка болгон сый мамилеси мени кубандырат. Колубуздан келишинче улут аралык мамилени бекемдеген иш чараларды аткарып турабыз. Бул Корея элинин маданиятын тааныткан борбор 2006 жылы түзүлгөн. Мекемеге Кыргызстандагы корейлер гана эмес, аталган элдин тарых таржымалына кызыккан башка улуттун өкүлдөрү да көп каттайт. 2012 жылдан бери корей тилин окутуу боюнча бөлүм ачылып, кыргызстандык мектеп окуучуларына корей тили бекер үйрөтүлөт. Бул жайдан билимге умтулган көптөгөн жаштарды кезиктирүүгө болот. Кыргызстандагы корейлердин коомдук бирикмесинин президенти Вячеслав Хандын айтымында мамлекет тарабынан бир топ колдоо көрсөтүлүп келет. Мисалы, корей элинин тили жана маданияты жок болуп кетпеш үчүн кеңири мүмкүнчүлүк берилген. Я думаю, у нас в Кыргызстане самое толерантное, самое. Кыргызстанда бардык улуттар ынтымактуу жашайт. Сен корей же мен кыргыз деген жок. Негизи Кыргызстан куттуу жер. Анткени канча жана кандай гана улут жашабасын, алардын тилине, маданиятына сый мамиле жасалат. Кыргызстанда көп жылдан бери өз элинин башын бириктирип турган дагы бир борбор бар. Ал кыргыз немец үйү. Мекеме 1998 жылы негизделген. Бул жайда башка диаспоралар менен этностор аралык мамилени чыңдоого максатталган иш-чаралар тынымсыз жүргүзүлөт. Я считаю, что мы здесь живем дружно. Кыргызстандын тынчтыгы биз үчүн абдан маанилүү. Башка улуттар менен катар эле биз дагы өлкөнүн өнүгүүсүнө салым кошуп келебиз. Менимче, канча улут болсок, ошончолук ынтымактуу жашап, биримдикте болсок деген тилектебиз. Улуттук статистикалык маалыматка таянсак, Кыргызстанда 100 ашуун улуттун өкүлдөрү жашайт. 30 ашуун этностук топтордун коомдук уюму бар. Өлкөдө КМШ өлкөлөрүнүн ичинен алгачкылардан болуп, Кыргызстан элинин ассамблеясы түзүлүп, достук үйү негизделген. Мэрим Эшимбекова, Чыңгыз Талантбеков, ЛТР, Бишкек.